Максым медиа каналы менен бирге болуңуздар. Маанилүү маалыматтар биздин каналда. Elder жерде эле жатат экен. Астында клёнка бар, үстүнө деле клёнка жабылган. Күн суук. Тоң титиреп качып барды. Кыргыздар ушинтип корголду, талады. Мына туугандар, азыр Россиянын Самара областына кире берген жер, ээн таламына жер. Бияк буудай тала экен. Москвадан чыккан мигранттар кече 31 күнү чыгып, автобус менен алып келип, ушул Самарага кире бериштеги посттон өткөзбөй кайтарган. Алып келип 15-20 километр ылдыйраак алып келип, ушул талага автобус таштап коюп кетип калган. Ошондон бери мына ушул көрүнүштө элдер жатат экен. Суук, кече жамгыр жааган, өөл бар жок. Кийимдер өөл, тоңуп калган экен. Ушундай талаада жашап атат. Arasında ооругандар бар, аялдар бар. Артыгы 40 адамбыз бул жерде. Жерде жатышат, ачык жерде. Жамгыр жааса деле азыр кайга барышыбыз билбейбиз белки. Айла жок. Эми эмне кылабыз бүгүн, кандай болот? Кечкурун милициялар келип бир катар документтерди текшерип кеткен. Ээн тала эч нерсе жок, айыл жок бул жерде. Же суу жок. Жакшы мына отундар бар экен, кичине от жагып, мына кийимдер кургатып, мына кептеп жасактап атат элдер. Самарага жетейин деген жерде Самарага жетпей, Саратов дегени менен Самарасынын ортосунда границасы. Ортолугундагы мына тала, биягы буудай тала. Биягы кайрыгач, бунун аркасында трасса, жол чоң. Ууру жолдор менен мынантип кылмышкердей болуп, бекинип элдер кыргыздар кетип атабыз экен. Кыргызстандын өкмөтүнө, бийлигине миң наалат. Куруп кетсин менин ырайында. Ошолордун балдары үчүн талада сансып калсын. Келечекте ошол бийликте отургандардын, именно бийликте отургандардын небере чеберлеринен бери ушундай талада тентип калсын. Мына кыргыздардын акыбалы. Мына аялдар. Бул жердеги акыбалды бир гана ушул жердеги жашап көргөн адамдар билет. Кечкурун жамгырда калып, тоң титиреп, калчылдап чыктык. Мына бүгүн эми милициялар келип, жылдырып алып кетти, границага чейин, бузулукка чейин алып барабыз. Өткөрсө деп, өткөрбөсө дагы бир жерде түнөө эптеп ушинтип күн өткөрүп жүрөбүз мынакей сансып.